Саламатсыздарбы, биздин каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүн 25-жылдын акыркы видеосун жүктөп коеюн дедим, себеби магазиндин ичин бир сыйра обзор кылып коеюн сиздерге, анан ошого карап келе бересиздер. Бул төшөктөрдүн баардыгы бар бизде, мындай сандыктар дагы бар. Кааласаңыздар, жыгач сандыктарды дагы чыгарып беребиз, размерине карап, штугуна карап. Бул жагы задний схема, бул жагы мына келе бергениңиздерде эле Курманжан датка 282/1, эски Алай гостиницанын маңдайы. Караңыздар, мына бул төшөктөр азыр мына жердегилер, бул ушу 2025-жылкы заказдардын акыркы заказдары. Калгандары ошо 2026-жылкы дагы заказдар бар. Жыл жыйынтыктап, сиздерге атайын тартып коеюн дедим. Магазиндин ичиндеги азыркы бар, саттыктагы бар төшөктөр, караңыздар, баардыгын толуктадык. Эт төшөк, жер төшөк, ар биринин өзүнө окшош эт төшөгү, көрпөсү, келип алсаңыздар болот. Мындай цветной мишкалар чыккан, мындай түндүк оймо жер төшөгү, түндүгү менен кошуп чыккан эт төшөктөрү. Көрсөңүздөр, төшөктөрдүн түрү баардыгы бар. Секин тартайынчы, шашпай. Миң курак, турна курак. Айткандай, сиздер күнүмкү баягы жаңы чыгып аткан төшөктөрдүн баардыгын Инстаграм баракчадан көрсөңүздөр болот. Баардыгыңыздар деле тартса керек. «Мактым сеп төшөк» деп Инстаграм баракчадан карайсыздар. Караңыздар, миң курак, памбархыт, чий курак, мадонна, баардык түстөрүнөн карап, магазинден келип алып кете берсеңиздер болот. Ушул төшөктөрдүн баардыгы сатыкта бар, кайсы жака десеңиздер дагы салып жиберебиз. Памбархыт, мынакей чий курактар. Ушундай кыскача магазинге видео обзор. Жана бизден чехолдордун өзүн алып кетсеңиздер болот, баардыгын түрүнөн кылып чыгарып жыйып койдук, келе берсеңиздер болот. Биздин адрес: Ош шаары, Курманжан датка 282/1.